Бириккен Улуттар Уюмунун аялдар түзүмү, Бириккен Улуттар Уюмунун гендердик теңчилик жана аялдардын укуктары менен мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү маселелери боюнча түзүмү. 2010 жылдын июль айында Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясы Бириккен Улуттар Уюмунун аялдар түзүмүн уюштуруу менен бирге мүчө мамлекеттерди гендердик теңчиликти жана аялдардын укуктары менен мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү процессин тездетүү жаатында тарыхый кадам жасашты. Бириккен Улуттар Уюмунун уставында бекитилген тең укуктуулук вазыйпасынын негизинде Бириккен Улуттар Уюмунун аялдар түзүмү төмөнкү багыттарда иш алып барууда. Кыз келиндерди басмырлоо жана зордук-зомбулук көрүнүштөрүн жоюу, аялдардын укуктары менен мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү, өнүктүрүүнүн, адам укуктарынын, гуманитардык иш-аракеттердин, тынчтыктын жана коопсуздуктун алуучулары жана өнүктөштөрү катары эркектер менен аялдардын ортосунда тең укуктуулукту орнотуу. Кыргызстанда 1990 жылдан бери Бириккен Улуттар Уюмунун аялдар түзүмүнө чейин иштеп келген Бириккен Улуттар Уюмунун аялдарды өнүктүрүү фонду аракеттеринин негизинде 2012 жылы Кыргызстанда Бириккен Улуттар Уюмунун аялдар түзүмүнүн толук ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү ачылган. Кыргызстандагы Бириккен Улуттар Уюмунун аялдар түзүмү мамлекеттик уюмдар жана жарандык коом менен биргеликте иш алып барып, Кыргызстандагы кыз келиндерди төмөнкүдөй мүмкүнчүлүктөр менен камсыз кылууга аракет кылат. Өз саясий укуктарын жүзөгө ашырууга жөндөмдүү болуу, экономикалык жактан кеңири укуктарга жана мүмкүнчүлүктөргө ээ болуу, зордук-зомбулуксуз жашоо, жашаган жерлеринде тынчтыкты орнотуу процесстерине жигердүү катышуу, гендердик теңчиликти орнотуу жана кыз келиндердин укуктары менен мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү жаатында кабыл алынган дүйнөлүк ченемдердин, саясаттардын жана стандарттардын кеңири топтому Кыргыз Республикасынын өкмөтү жана башка кызыктар тараптарынын аракети менен кыз келиндерди басмырлоонун бардык түрлөрүн жоюу жөнүндө конвенция, ошондой эле Пекин декларациясы жана иш аракеттер платформасы сыяктуу эл аралык документтерге жана милдеттенмелерге ылайык бардык деңгээлдерде жүзөгө ашырылууда. Мындан тышкары Бириккен Улуттар Уюмунун аялдар түзүмү Бириккен Улуттар Уюмунун Кыргызстандагы жамаатына гендердик теңчиликти орнотуу жана кыз келиндердин мүмкүнчүлүктөрү менен укуктарын кеңейтүү жаатында келип чыккан кыйынчылыктар менен көйгөйлөрдү чечүүдө көмөктөшөт. We have a lot of activities in many different areas. Биз ар түрдүү тармактарда иш алып барабыз. Атай кетсек, аялдардын экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн жогорулатуу үчүн өлкө боюнча аялдарды окутуп жана алардын каржыга жетүү жолдорун кеңейтүүдөбүз. Бул программага катышкан аялдар айыл чарба жана колго жасалуучу буюмдарды чыгаруу мүмкүнчүлүктөрүнө жетишүүдө. Андан сырткары аялдарга карата зордук-зомбулукту токтотуу максатында иш жүргүзөбүз. Зордук-зомбулукту токтотуу үчүн чоң улуттук кампания жүрүүдө. Анын алкагында жалпы өлкө боюнча 10,000 студент гендердик теңчилик боюнча атайын билим алды. Ушул сыяктуу иштер мектептерде да жүргүзүлүп, менин коопсуз мектебим деген окуулар жүргүзүлүп, анда окуучулар өзүнүн курагындагы балдарды окутуу жолдорун үйрөнүшкөн. Ошондой эле менин жемиштүү бакчам тренингтери балдарга өз короосунан кантип акча тапса боло тургандыгын түшүндүрөт. Акча табуу бул кыздарды эрте турмуш куруудан сактайт. Себеби алар үй бүлөлүк казынага өз кошумча акча алып келе баштайт. Ошондой эле өзүнө ишеними болгон кыз өзүндө эле акылдуу киши менен турмуш курат деп ишенсе болот. Балдарды болсо бул эмгек мигранты болуудан сактайт. Ошентип биз Кыргызстандын адамдык ресурсу өзүнө иштөөсүнө салым кошуудабыз. Бул тармактардагы ийгиликтерге жетүү үчүн албетте биз эң алгач мамлекет, өкмөт, парламент менен иш алып барабыз. Ошондой эле жарандык коом да өз аракеттери менен бизге жардам берет. And we work with civil society on many many issues. Бириккен Улуттар Уюмунун аялдар түзүмү Кыргызстанда бир канча толук кандуу узак мөөнөттүү долбоорлорду ишке ашырууда. Бул долбоорлор алгач көйгөйдү изилдеп, анан аны чечүүнүн жолдорун табууга ылайыкталган. Мисалы 2015 жылы Кыргызстандагы гендердик сезимталдык боюнча изилдөөлөр жүргүзүлгөн. Жалпы өлкө боюнча 1000 киши сурамжылоого катышып, сурамжылоонун жыйынтыгы уюмдун мындан кийинки иштөө тармактарын аныктоого негиз болгон. Изилдөөнүн жыйынтыгы кыргыз өкмөтүнүн, Бириккен Улуттар Уюмунун башка түзүмдөрүн алдыдагы туруктуу өнүгүү максаттарына жетүүдөгү теңдикти камсыз кылуу планын жакшыртат. Элеттик аялдардын экономикалык абалын жакшыртуу программасы. Кыргызстан калкынын 61% ал эми жакырчылыкта жашагандардын 71% айылдарда жашайт. Себеби жер иштетүү ар кожолуктун өзүнө гана жетет
турган продукция бергени үчүн ал жан сактаганга гана жетиштүү болуп жатат. Бул көйгөй калктын жарымынан көптү түзгөн аялдар үчүн өтө маанилүү. Долбоордун алкагындагы окутуунун жыйынтыгында аялдар өз айылынын өнүгүүсүн стратегиясын иштеп чыгууга, мыйзамдарды өзгөртүүдө активдүү катышып, жергиликтүү кеңештин депутаты болуп да шайланышты. Элеттик аялдардын экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү программасы. Аялдар элет жеринде убагынын 1/4 бөлүгүн акы төлөнбөгөн жумуштарды аткаруу менен өткөрүшөт. Эркектер болсо акысыз жумушка болгону 6-8% убактысын гана жумшашат. Аялдардын жумушка болгон талаптары аткарылбай келет. Бир жумуш орунга аял жана эркек талапкер болсо, аялдардын декреттик тынымга кетүү, турмушка чыгып кетүү мүмкүнчүлүгү ойлондурган жумуш берүүчү эркекти алууну туура көрөт. Аялдардын өз экономикалык абалын жакшыртуу аракетин басаңдаткан адатта жок ой-пикирлер көбөйүп таралууда. Көйгөйдү чечүү үчүн аялдарга компьютердик билимин жогорулатуу, аймактагы социалдык объектилердин техникалык абалын жакшыртуу, жаңы конуштарга суу, электр энергиясын жеткирүү ишке ашырылган. Аталган жыйынтыкка жетүү үчүн Бириккен Улуттар Уюмунун аялдар түзүмү 1,600,000 сом каржылык көмөк көрсөткөн. Финляндия өкмөтүнүн каржылык колдоосу менен элетти аялдардын табигый ресурстарга жетүү, адилеттүү бөлүштүрүү тармагында иштер болгон. Бул долбоор Баткен, Ош жана Чүй областарында чарбачылык менен алектенген аялдардын да суугат сууга болгон талаптарын колдоо жана ишке ашырууга көмөкчү болду. Жыйынтыгында көптөгөн аялдар азыр суу бөлүштүрүп, мурап болуп да иштеп жатат. Алардын чарбасы да өнүгүүдө. Өсүп келе жаткан моундун гендердик маселелер боюнча туура пикирге ээ болуусу да маанилүү. Ушул максатка жетүү үчүн аялдар тынчтыкты курууда программасынын алкагында мектеп окуучулары менен биргеликте менин коопсуз жана тынч мектебим проектиси ишке ашкан. Анда алар теңге-тең ыкмасы менен өзүнө курдаш досторунан билим алып, кыздардын окуу маанисин түшүндүрүшкөн. Балдардын оюнча, мындай атмосферада алар өздөрүн эркин сезип, пикирлери менен ачык бөлүшө алышат. Ошол эле программанын алкагында менин кирешелүү чарбам компоненти да бар. Бул окутуунун алкагында окуучулар өздөрүнүн чарба иштерин жүргүзүүгө, алардан пайда табууга үйрөнүп, бул болсо кыздардын үй бүлөдөгү статусун жогорулатууга жардам берген. Мен Бектемирова Айгүл, мен Биримкул орто мектебинин 11-классына көчтүм. Мен бул проектке кызыгуу менен катыштым. Сентябрь айларында Бурмакан эжелер келип, бизге ушул проект жөнүндө так маалымат берип, жакшы түшүндүрүп жана сүрөттөрдөн бери көрсөткөндөн кийин мен аябай кызыгып ушул проектке катыштым. Бул проектке катышканда эң биринчи эле сентябрдын аягында, октябрдын башында биз компост жасадык. Компост жасап ага да кышында да суу куюп турдук. Анан жаз айы келер менен эле бизге өзүбүз каалаган уруктарды таратып берди. Ал уруктарды эктик огородко. Эң биринчи көчөт эккенде помидорду плазмасы идиштикке отургуздук да, ал болсо 1-майда чыкты. Бул анан 25-апрелде картошканы эктик. Картошка 14-майда чыкты. 28-апрелде болсо кызылча менен сабизди эктик. Алар болсо 8-майда чыкты. Кызылчанын сорту столовый, сабиздики шантане. 10-майда болсо помидор менен бадыраңды огородко эктик. Алар ошондо 20-июнда бадыраң гүлдөдү. Негизи уруктарды эккенден кийин аларды отоп туруш керек. Отобосо бул аларды чөп басып кетип, жакшы өсө албай, өзүн эркин ала албайт да, адамдар сыяктуу эле. Андан кийин болсо ото чөптөр бүткөндөн кийин анан уруктарды негизи көчөт болгондон кийин суугартып туруш керек. Суу негизи бардыгына эле керек, адам баласына, жан жаныбарларга да. Ошондой эле бул жер жемиштерге дагы суу абдан керек. Биз суугарууну 1 жумада 2-3 жолдон жүргүзүп турдук. Биздин мурунку сеп жүргөн үрөндөрүбүздөн бул үрөндөрдүн сапаты да, сорту да аябай жакшы экен. Себеби дегенде биз мисалга алып кетсем помидорду биз мурун базардан көчөт кылып алып келип отургузуп койчубуз. Ал өзү өсүп анан түйүлүп калганда эле шамал же катуу шамал болгондо помидор түшүп калып же сынып калган көйгөйлөр көп болчу да. Ошондон бул помидорлордон биз андайды көргөн байкаган жокпуз. Андайдын бирин да байкаган жокпуз. Андан кийин бул үйдөгүлөрдүн баары, туугандарыбыз бул проектке катышканыбызга абдан сүйүнөт. Себеби дегенде бул проектке катышкандан кийин көптү билип калдым. Огородко өзүм чыгып иштеп, өзүмдүн урожайым деп алып, суугарып, өзүм менен өзүм сыймыктанып жана негизи чарба жүргүзүүдө эң негизгиси элдер менен жакшы мамиледе болушум керек.
Sen çarbandı kanday kılıp jürgüzbe ayabay jakşı olsa da elder men mamileñ jakşı bolbosa alar eşteke kılbayt. Sen ankıldap çankılday berseñ alar algısı da gelbey kalat. Jakşı söyleşip marketing sıyaktı kılı ile ar birin çoğun özünce kişinekeyin özünce kılıp koysa da elderge de jakşı. Kiçkin alam dese kiçkin alat, çoğun alam dese çoğun alıp ketip kalat. Menin Beypil jana Kofus Mektebi kitebi abdan көп темаларды қамтыған, абдан терең мазмунду, жана жаш азыркы бизде эле балдарга чоң жол ачып бере турган китептердин бири экен. Окуу мектебинин 9-классын бүтүрүүчүсүмүн. 2016 жылы проект келип бизге ошо мен Бейпил жана Кобус мектебим андан кийинки болсо мен кирешел чарбам деген компоненттер келген. Ошондо мен кирешел чарбам боюнча атайын идея жазып Жалал Абад шаарына бизнес тренингке баргам да. Ал жакта болсо 35 окуучу менен тренинг өтүп, алар менен жарышып 3 күндүн ичинде 2-нче орунду алдым да. 2-нче орунду алганда бул соковыжималка, сок сыккыч жөнүндө проект жазгам, ошону мен 2-нче орунду алдым. Мы кече компоненти боюнча жалатка тренинг өттүк. Ошондо ар бир окуучу бизнес идея айылына чоң көйгөйлөрдү алып чыгыш керек болчу. Мындай чымындар, чиркейлер, чаңдар конот да, ошол таза как болбойт. Ошондуктан балдар чогултуп жатып эле ар кандай жеп алышат да, оорушуп ар кандай ата-энелер кыйналып жүргөндү көрөбүз да. Ошондуктан мен ошого бизнес идеям болуп, бул как кургатуучу сушилка болду. Мисалга алсак, бул деген колумдагы бул как кургатуучу сушилканын ичиндеги таза как. Ал эми бул болсо, бул темирлердин үстүндө кургаган кир, мынакей өзүңүздөр көргөндөй эле бул 7-8 күн үстүндө турса да ар кандай карайып кетип жана салмагы да аз берип чыккандан кийин аздык берет. Ошондуктан биз ушундай как кургатуучу сушилка бизнес идеябыз болду. Эми жаштарга эмес экен бул. Мына пенсияга чыккан мен үйрөнүп атам. Анан ойлойм, жаштарыбыз мындан дагы алдыга кетет, дагы көп нерсени үйрөнөт го деген. Меня зовут Татьяна Прохорова, я являюсь программным специалистом структуры. Менин атым Татьяна Прохорова. Бириккен улуттар уюмунун аялдарынын программалык менеджери болуп бир жылдан бери эмгектенем. Аялдар тынчтык жана коопсуздук программасын алып барам. Улуттук план жана 13-15 резолюциясынын жыйынтыктарына жетүү үчүн кыргыз өкмөтү менен иштешебиз. Ошондой эле бир канча проектилерди да ишке ашыруудабыз. Мен сиздерге ушул проектилердин бири болгон Finn Waterway жөнүндө айтып бергим келет. Бул долбоор Финляндия өкмөтү тарабынан каржыланып, 3 областтын 7 айыл өкмөтүн өзүнө камтыйт. Негизги компонент катары сууну чарбаларга бөлүштүрүүдө аялдардын сандык жана сапаттык катышууларын жогорулатуу. Долбоор менин коопсуз жана тынч мектебим, менин кирешелүү чарбам компоненттеринен турат. Мунун алкагында мектеп окуучулары кыздардын укугу теңдик жөнүндө ишкердик, маркетинг жөнүндө билим ала алышат. Балдарга өздөрү окуп жаткан мектептин тилинде окуу мүмкүнчүлүгүн берүү үчүн керектүү китептер кыргыз, орус жана тажик тилдеринде чыгарылган. Бул сабактар кошумча билим катары берилип, жалпы 14 мектепке киргизилген. Результаты нашего проекта приведут, уменьшат миграцию, иммиграцию страны, молодежи. Каржылаган Жалал Абад СКС жетектеген бул долбоордо биздин жумушубузга ылайыктуу аймак башкаруу системасы менен иштеп жатабыз. Мында болсо бизде чарба китепчелерин электрондоштуруу боюнча жөнөкөйлөтүү болгон. Баягы мурунку домовой книганын ордуна чарба китепчелери болуп, ар бир түтүнгө толтурулуп, ушул электрондоштуруп бизге абдан жеңилдикти алып келип жатат. Бул жактан ошо картага көрсөтүлөт. Картага көрсөтүлгөндөн кийин ошо биздеги каттоо кызматы, архитектура башкармалыгы ошол даректин негизинде иш алып барышат. Бул долбоордо көп компоненттүү бакыттар менен иштешип атабыз. Биринчиси ушул оң жинишин колдоп аткан гендердик теңчилик боюнча. Ушул аялдарды кандай гана иш болбосун, коомдук иш чаралар болобу, ошого тең тайлашып эркектер менен чогуу иш алып барууга чакырат. Бул долбоор менен дагы келечекте иштешебиз го деген ойдобуз.
Мен Марал Жээнбекова, 10 женщина уюмунда 3,5 жылдан бери иштеп келем. Буга чейин мен коопсуз жана бейпил мектебим деген силер эмени көрүп турасыңар, ушу менде иштешип келгенбиз. Анан андан кийин 1,5 жыл бою жаштар изилдөөсүн өткөзгөнбүз. Аял катары гендердик көнүмүштөргө, гендердик теңсиздикке, гендердик көйгөйлөргө өзүм туш болгонмун. Ошондуктан мен ушунча уюмдардын арасынан жеке ушул 10 женщина уюмун тандап алгам. Анткени ушул темалар мага аябай өзүм жүрөгүмө жакын деп айтсам дагы болот. Мен коопсуз жана бейпил мектебим компоненти силерге өзүнүн 1 жылдык тажрыйбасы жөнүндө үйрөнгөн маалымат, алынган чыктары менен силерге бөлүшүп кетет. Алдарды эмне? Басчы! Кетип жибара! Басчы! Биз 2-3 күн ушул жерде тура турабыз. Апай бир айдан бери кыйналып өзүн жоготпойду. Жаным, сен эч кайрылбай. Сен бизге айтсаң биз деле түшүнөбүз. Сен апаң менен сүйлөштүк. Айрыкмен учетко койдук. Сен жакында үй жайың болсун. Эртеңден баштап мектепке бер. Мен баары менен сүйлөшүп койдум. Эч жазында болбойт. Менин атым Токтогулова Айгерим. Мен 1,5 жылдан бери ушу БУБУ аялдар уюмунда иштеп жатам. Азыр отчеттор жазылууда. Ушу отчеттор биздики 5 тематикада болот. Аялдардын саясатка катышуусу, аялдардын экономикалык укуктары жана мүмкүнчүлүктөрү, аялдардын миграцияга катышуусу жана аялдардын диний тажрыйбалары, ушу динге катышуусу, диний тажрыйбалары жана ишенимдери жөнүндө ушу 5 отчет, ушу чогулган маалыматта маалымат тандалып, анан кийин ушул 5 отчет жазылат. Менин атым Жапара Турмаматова. Бириккен улуттар уюмунун аялдар түзүмүндө 3 жылдан бери иштеп келатам. 3 жылдан да бир аз өтүп калды. Бул түзүмдө биздин уюмубузда мен аялдардын экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн, укуктарын кеңейтүү программаларында иштейм. Негизги максатыбыз азыр экономикалык база түзүү, алардын кирешелерин көбөйтүү болуп келген. Ал айыл чарба натыйжалуулугун жогорулатуу аркылуу болуп атат. Азык түлүктү туура кандай азыктануу жөнүндө окуулар болуп атат. Андан сырткары 1000ден ашуун аял азыр өзүнүн чакан бизнесин ачып, топ катары уюшулуп иштеп келатышат. Жакшы кирешелерин көбөйтүп алышты. Бир эле экономикага багыттабастан биз алардын жергиликтүү маселелерди чечүүгө дагы катышуусун жакшыртууга аракет кылып атабыз. Биздин традицияларга таянып, көбүнчө бул эркектерге жазылып калып атат бул жерлерчи. Демек аялдар өзүнүн үлүш жери, башка мүмкүнчүлүктөрүн айрылып калып атат да. Бул маселени дагы ошо биз элеттик аялдар менен иштеп жүргөндө алар көтөрүп, анан аларга жардам берип, бир нече коомдук угууларды өткөрүп, парламент менен иштеп ушундайга жетиштик. My name is Vilja Liikanen. I've been working as a monitoring and evaluation officer with UN Women for Менин атым Вилья. Бириккен улуттар уюмунун аялдарын баалоо жана мониторинг боюнча кызматкеримин. Мен командага өз жумуштарынын максаттарына түз, башка нерселерге алаксыбай жетүүсүнө жардам берүү. Биз жумуш жасоодо кайсы бир иш-чараларга эмес, анын аягында келе турган жыйынтыктар маанилүү экендигин унутпашыбыз керек. Ошондой эле кылган жумушубуз биздин отчеттуулугубуз үчүн да маанилүү. Себеби биз калкка, бизди каржылаган тарапка, биз менен иштеген кыргыз өкмөтүнүн алдында отчеттуу болуу керек. Ошондой эле баалоо жана мониторинг жаңы нерселерге үйрөнүү үчүн да керек. Улам эмне жакшы иштеп, эмне жаман иштегенин текшерүү менен биз ишибизди жакшыртабыз. Planning and decision making in the future. Менин атым Мериза. Бириккен улуттар уюмунун аялдары Кыргызстандагы коомчулук менен байланыш тармагында иштейм.
Биз аялдардын жана кыздардын укуктарын кеңейтүү боюнча иштерди алып барып, коомчулукка аны жеткирүүгө аракеттенебиз. Айтып кетсек, аялдарга каршы зордук-зомбулукту токтотуу боюнча Unite компаниясынын алкагында эле 100 000 киши маалымат алган, ал эми 20 000 киши ушул акцияларда катышкан. Бул сыяктуу иш-чараларда Кыргызстан дүйнөлүк контекстте алып барсак да аябай активдүүлүгүн көрсөтүүдө. Биз жумушубузда коом гана эмес, мамлекеттик структуралар, жогорку кеңеш менен иш алып барганга аракет кылабыз. Алар менен бирге иштешүү жумуштун эффективдүүлүгүн арттырат. Мисалга алсак, аябай маанилүү эсептелген кызыл агач үчүн жоопкерчиликти жогорулатуу жөнүндө мыйзам 2012-жылды биздин партнерлор жана депутаттардын колдоосу менен кабыл алынган. Ошондой эле жашы жете электер менен нике кыюуга тыюу салуу, үй бүлөлүк зордук-зомбулуктан коргоо жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Мындан сырткары 30% гендердик квоталар да бар. Вот, а также у нас квоты, 30% квоты, да, о расширении политического участия женщин, о том, чтобы не менее 70% одного пола должно быть представлено в парламенте. Вот одни из результатов, я думаю, очень хороших результатов. Good morning, Mr. Günther. We are thankful for your time. Саламатсызбы, Жеральд мырза, бизге убакыт бөлгөнүңүз үчүн чоң рахмат. Алгач Бириккен Улуттар Уюмунун аялдар Кыргызстандагы офиси жөнүндө кыскача маалымат берип кетсеңиз. Why is the only full-fledged office UN Women office in Central Asia? Мени жана биздин Бириккен Улуттар Уюмунун аялдар түзүмүн өз бериңиздерге чакырганыңыздар үчүн чоң рахмат. Бириккен Улуттар аялдар түзүмүнүн Кыргызстандагы офиси 2012-жылы ачылган, бирок ага чейин UNIFEM деген аталышта иштегенбиз. Азыр биздин уюмдун Кыргызстан өкүлчүлүгүндө программалар менен иштеген кызматкерлер, финансы жаатындагылар жана биздин айдоочуларды кошкондо 20 киши иштейт. Азырынча Бириккен Улуттар аялдарынын түзүмү Борбор Азиядагы жалгыз толук кандуу офис. Себеби Кыргызстан ачык жана биздин милдеттерибизди ишке ашыруу жана максаттарга жетүү үчүн иш аракетке эркиндик берилген. Эгер дүйнөлүк контекстти алсак, аялдардын жана кыздардын кандай көйгөйлөрү бар жана Кыргызстандын аялдары алардын маселелеринен эмнеси менен айырмаланат? The position of women and girls in Kyrgyzstan compared to the neighboring countries in Central Asia is relatively Кыргызстандын аялдарынын абалы коңшу мамлекеттерге караганда салыштырмалуу жакшы. Бирок тилекке каршы аялдардын укугу жана гендердик теңчиликти камсыз кылууда көйгөйлөр дагы деле болсо көп. Бул дискриминация, алагач жана Советтер Союзу кулагандан кийин ар түрдүү тармакта иштегендердин көпчүлүгү аялдар болгон. Бирок азыркы күндө алар мыйзамдуу түрдө жумушка алынган эмес. Мындай катталбаган жумуш орундарында аялдар көп, бирок аларда укукту коргоо жок, маян алар аз болууда. Бирок биз аялдардын саясий процесстерге толук кандуу катышуусун, парламенттеги санын көбөйүүсүнө кызыктарбыз. Ошондой эле жеке ишкердик тармакта да аялдардын үлүшүн көбөйтүү керек. Бул көйгөйлөрдү чечүү үчүн биз мамлекет жана жарандык коом менен иштешүүдөбүз. Ал эми Кыргызстанды башка дүйнөдөн өзгөчөлөп турган көйгөйлөрдү алсак, булар ала качуу, эрте турмуш куруу. Эрте турмуш куруу көбүнчө этникалык азчылыктарга тиешелүү болууда. Бул маселелердин чечилүүсүндө мамлекет жоопкерчиликти күчөткөн жаңы мыйзамдарды кабыл алды. Мен ар бир киши өз тандоосун жасоого укугу бар экенине жана бул укуктар корголушу керек экендигине ишенем. Турмуш курууга даяр эмес жаш кыздарды коргоо үчүн эл аралык уюмдар гана эмес, коомчулук кошулуп иштеүсү керек. Себеби аялдардын мүмкүнчүлүктөрүн колдонуп, өлкөнүн экономикалык абалын оңдоого мүмкүн. Women and the economic situation of the country will improve. In what? Сиздердин уюм кайсыл тармактарда иш алып барат? Pakistan is working now. We have a lot of activities in many different areas. Биз ар түрдүү тармактарда иш алып барабыз. Атай кетсек, аялдардын экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн жогорулатуу үчүн өлкө боюнча аялдарды окутуп жана алардын каржыга жетүү жолдорун кеңейтүүдөбүз. Бул программага катышкан аялдар айыл чарба жана колго жасалуучу буюмдарды чыгаруу мүмкүнчүлүктөрүнө жетишүүдө. Андан сырткары аялдарга карата зордук-зомбулукту токтотуу максатында иш жүргүзөбүз.
Зордук зомбулукту токтотуу үчүн чоң улуттук кампания жүрүүдө. Анын алкагында жалпы өлкө боюнча 10,000 студент гендердик теңчилик боюнча атайын билим алды. Ушул сыяктуу иштер мектептерде да жүргүзүлүп, менин коопсуз мектебим деген окуулар жүргүзүлүп, анда окуучулар өзүнүн курагындагы балдарды окутуу жолдорун үйрөнүшкөн. Ошондой эле менин жемиштүү бакчам тренингтери балдарга өз короосунан кантип акча тапса боло тургандыгын түшүндүрөт. Акча табуу бул кыздарды эрте турмуш куруудан сактайт. Себеби алар үй бүлөлүк казынага өз кошумча акча алып келе баштайт. Ошондой эле өзүнө ишеними болгон кыз өзүндөй эле акылдуу киши менен турмуш курат деп ишенсе болот. Балдарды болсо бул эмгек мигранты болуудан сактайт. Ошентип биз Кыргызстандын адамдык ресурсу өзүнө иштөөсүнө салым кошуудабыз. Бул тармактардагы ийгиликтерге жетүү үчүн албетте биз эң алгач мамлекет, өкмөт, парламент менен иш алып барабыз. Ошондой эле жарандык коомда өз аракеттери менен бизге жардам берет. And we work with civil society on many many issues. Ушул сиздер жасап жаткан иштер кандай жыйынтыктарга алып келди? Сиздин уюм каалаган максаттар ишке ашуудабы? Yes, in our work we see that эми жыйынтыктарга келсек, эң маанилүүсү кишилердин гендер маселесинде сезимтал болуп өзгөргөндүгү. Адам табиятындагы жана адаттарынын өзгөрүүсү көйгөйлөрдү пайда кылуучу себептин өзү жок болгондугун түшүндүрөт. Биздин программаларда кошумча билим алган кишилердин гендер адвокаттары болуп, аялдардын жана кыздардын укуктарын коргоо үчүн үн кошуп жатканы бизди кубандырат. Эгер жалаң гана каржылоо бүткөндө токтоп калган долбоорлорду кылсак, анда өнүгүү болбойт. Because at the end of the day, the people of this country need to make the choices about the future of this country. In the future, in what field? Эми келечекте кандай тармактарда иш алып барууну көздөп жатасыздар? You want to work? Yes, I mean we will continue what we have. Биз кылып жаткан жумуштарыбызды сөзсүз улантабыз, бирок максаттарга жетүү үчүн жаңы тилектеш уюмдарды жана донорлор менен иштеше баштайбыз деп пландап жатабыз. Себеби мындай уюмдар бизге каржылык гана эмес, экспертизалык жардамдарды да көрсөтөт. Бирок негизги фокус катары аялдарга карата туура эмес мамилени токтолушун кароодобуз. Дагы бир приоритеттүү багыт бул сиздер билгендей эле туруктуу өнүгүү максаттарына жетүү. Биз бул стратегиянын алкагында Бириккен Улуттар Уюмунун башка уюмдарынын гендердик теңчиликке жетүү аракеттерин координациялоодобуз. Себеби эгер калктын 50% түзгөн эркектер гана экономикага, саясатка аралашса, бул жакшы жыйынтыктарга алып келбейт. Their own national identity, which makes the country strong. Эми ошол келишимдер боюнча айтсаңыз, азыр Кыргызстан ошол келишимдин жыйынтыктарына жетип жатабы? Achieving the goals of this Yes. Yes. In fact, Kyrgyzstan has also voluntarily signed Кыргызстан өз каалоосу менен башка өлкөлөр кол койбогон СИДА жана башка эл аралык келишимдерге кол койгон. Бул келишимдердин максатына жетүүдө прогресстер бар, бирок аябай акырын болууда. Айрыкча ала качуу болгон жоопкерчиликтин күчөтүүсү, үй бүлөдөгү зомбулуктан сактоо, жашы жете элек кыздар менен никеге турууга каршы мыйзамдын кабыл алынуусу бул чоң кадам деп эсептейм. Себеби өз милдеттенмелерин аткаруу аябай оор. Биз сыяктуу эл аралык уюмдардын максаты мамлекеттин ошол тармактагы иштерине жардам берүү. Бул үчүн Кыргызстандын ачык мамлекет болгону бизге жардам берүүдө. Биз Бириккен Улуттар Уюмунун структурасы катарында өлкөдө ачык айтууга, көйгөйлөрдү көтөрүп чыгууга эркиндик берилген. Бул эркиндик акталган, себеби Бириккен Улуттар Уюму бул бир өлкөгө көз каранды уюм эмес, бардык мүчөлөр бирдей. And we are trying to help the government have more political will to speed it up. In what areas Өзүңүздөр иштеп жатканда кайсыл тармакта сиздин уюмдун күчү жетпей жатканын сезип жатасыздар? Балким бул коомчулуктун жардамы керек болобу? The support of society you need. I think in all areas of our work we need the support of the society. Биз иштеп жаткан бардык тармакта коомдун колдоосуна муктажбыз. Кыргызстан демократиялык өлкө болгондуктан биз айткан ой менен бардык эле макул боло бербейт. Биз региондордо айылдарда иштеп калк менен мамилени жакшыртуу аракетин улантуудабыз. Ошондой эле биз мамлекеттик органдар менен иштешүүнү жакшыртып, ага максаттарга жетүүсүндө жардам берүүбүз керек. Биз бийликтин конструктивдүү идеяларды кабыл алууга, аларды мыйзамга айлантууда жарандык коом менен иштешүүгө даяр экенин көрөбүз.
көтерүүдөбүз. Бул өлкөнүн титулдук улутунун көчмөн демократиялык тарыхына байланыштуу деп ойлойм. Демократиялык система гана дүйнөлүк деңгээлде жаңы технологияларды колдонуу боюнча интеллект жана башка жаңылыктарга дүйнөнүн башка жаштары менен атаандашууга даяр муунду жаратууга чыгарат. Бул боюнча өкмөт кабыл алып жаткан таза коом стратегиясы ушул максаттарга жетүүдө өбөлгө болоруна ишенем. So that's my answer. I would like to thank the people of Kyrgyzstan to welcoming UN Women to work here. Мен кыргыз элинин Бириккен Улуттар Уюмунун аялдар түзүмүнүн ишмердигин чын жүрөктөн кабыл алып жатканы үчүн чоң ыраазычылыгымды билдирем. Мен Кыргызстанда көп жыл жашадым. Баткенде эле 5 жыл жашап иштегем. Ошондой эле айылдарда көп жүрүп калдым. Мен аймактардагы өз иденттүүлүгүн куруу үчүн болуп жаткан аракеттерди көрүп аябай сүйүндүм. Ушул аракеттердин ийгилик менен коштолусун жана Кыргызстан күчтүү өлкө болуусун каалайм. And I wish you well in this course and may Kyrgyzstan be strong. Thank you.